Саламатсыздарбы, 7-нчи каналда кабар маалымат программасы, түз эфирде мен Шерғазы Турдукулов кызмат кылам. Күндөгүдөй YouTube жана Facebook'ta түз эфирдебиз, маалыматтарды жакындарыңыз менен бөлүшүңүз. Алгач бүгүнкү күндөн кыскача. Кыргызстанда дагы 26 адамдан коронавирус табылды. Ушуну менен өлкөдө COVID-19 вирусу жуккандардын саны 42 адамга жетти. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 24 мартта Кыргызстандын Бишкек, Ош жана Жалал-Абад шаарларына жана 3 районго өзгөчө абал киргизди. Эмнеге айыл чарба министрлиги үн катпайт? Өлкөдөгү абалга жараша дыйкандар эми кайсы азыктарды өстүрүүгө басым жасашы керектиги айтылган жок. Кыргызстандын саясий тарыхында Жоогазын инкылабы деген ат менен белгилүү март окуясына быйыл 15 жыл толду. Кыргызстанда дагы 26 адамдан коронавирус табылды. Бул тууралуу 24 мартта коронавирус менен күрөш боюнча республикалык штаб кабарлады. Ушуну менен өлкөдө COVID-19 вирусу жуккандардын саны 42 адамга жетти. Буга чейин вирус 16 кишиден чыккан. Штаб тараткан маалыматка караганда, мындан сырткары ооруканага жаткырылган дагы 4 адамдан алдын ала коронавирус бар деген жыйынтык чыгарылды. Ошондой эле 96 адамдын анализдеринин шектүү реакция болуп, азырынча терс жыйынтыгын көрсөтүүдө. Бардык болуп 142 адам ооруканага жаткырылды. 68 эркек, 74 аял. Жаткырылгандардын арасында 1 жашка чейинки 2 бала бар. Алардын ичинен 6 жаштагы бир балада, 14 жаштагы бир өспүрүмдө коронавирус инфекциясы аныкталды. Калгандарынын жашы 16-дан 86 жашка чейин. Коронавирус жугузуп алган 26 жаңы учурдун ичинен 14 киши Сауд Арабиядан келгендер. Калгандары алар менен байланышта болгондор. Жаңы аныкталган 26 учур төмөндөгү район шаарлардын аймактарында аныкталган. Сузак районунда 9, Ала Бука районунда 2, Ош шаарында 1, Карасу районунда 8, Ноокат районунда 6. Бардык болуп Ош облусунда 15 учур жана Жалал-Абад облусунда 11 учур. Бүгүн күнгө карата Кыргызстанда жалпы 42 коронавирус менен ооругандар катталды. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 24 мартта Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков, премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев жана Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева менен жолугушту. Мамлекет башчысы коронавирус инфекциянын жайылуу тенденциясы өсүп жаткандыгына байланыштуу дүйнөдө, ошондой эле биздин өлкөдө түзүлгөн татаал кырдаалды белгиледи. Буга байланыштуу Бишкек, Ош жана Жалал-Абад шаарларынын, Ош облусунун Ноокат, Карасуу райондорунун, ошондой эле Жалал-Абад облусунун Сузак районунун аймактарына өзгөчө абал киргизүү жөнүндө чечим кабыл алгандыгын баса белгиледи. Мындан сырткары Сооронбай Жээнбеков аймактардагы санитардык карантиндик постторду өтүүдө азык-түлүк жана башка эл керектөөчү товарлар менен оор жүк ташуучу унаалардын логистикасына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын баса белгиледи. Президент тиешелүү жарлыктарга кол коюлуп, жогорку кеңешке жөнөтүлгөнүн билдирди. Өзгөчө абал 2020 жылдын 25 мартынан саат 8:00 тарта 15 апрель саат 8:00 чейинки мезгил аралыгына киргизилет. Аталган шаарлар менен райондордун аймактарында комендатура түзүлдү. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 24 мартта Кыргызстандын 3 шаар жана 3 районуна өзгөчө абал киргизди. Ош облусунун Ош шаарынын Ноокат жана Карасуу райондорунун аймагында өзгөчө абал киргизүү жөнүндө, Бишкек шаарынын аймагында өзгөчө абал киргизүү жөнүндө, Жалал-Абад облусунун Жалал-Абад шаарынын жана Сузак районунун аймагында өзгөчө абал киргизүү жөнүндө жарлыктарга кол койду. Жарлыкка ылайык, аталган 3 шаарда жана 3 райондо 2020 жылдын 25 мартынан саат 8:00 баштап 2020 жылдын 15 апрелине саат 8:00 чейин абал киргизилет. Кыргыз Республикасынын аталган 3 шаарында жана районунун аймагында төмөнкүдөй өзгөчө чаралар, жарандардын укуктарын жана эркиндигин убактылуу чектөөлөр жана алардын кошумча милдеттери аныкталат. Коменданттык саат киргизилсин. Жарандардын келип кетүүсүнүн өзгөчө режими киргизилсин. Айрым жарандарга белгиленген мөөнөткө өз үйүн же болбосо обсервацияда же дарыланууда болгон жерди таштап кетүүгө тыюу салынсын. Коомдук тартипти сактоого, стратегиялык объекттерди жана калктын жашоо турмушун камсыз кылуучу объекттерди коргоого, ички иштер жана коргоо маселелерин тескеген ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын бөлүктөрү тартылсын. Оюн-зоок, спорттук жана башка массалык иш-чараларды, ошондой эле иш-таштоолорду, чогулуштарды, митингдерди, көчө жүрүштөрүн, демонстрацияларды жана пикеттерди өткөрүүгө тыюу салынсын.
Аймактын жашоочусу болбой туруп коомдук тартипти бузгандар, анын ичинде четелдик жарандар да алар туруктуу жашаган жерге же өзгөчө абал жарыяланган жерден тышкары жерге өздөрүнүн каражатынын эсебинен чыгарылып жиберсин. İşkanalardan jana uyumdardan produksiya öndürüü jana jetkirüü boyunca işin kamsız kılıu maksatında alardın iş planına özgörüülör girgizilsin. İşkanalardan, mekemelerdin jana uyumdardan iştöösünün özgöçü rejimi belgilensin. Oşondoy ele alardın çarbalık işinin başka maseleleri çeçilsin. Jüyölü sebepler boyunca boşotulgan uçurlardı koşbogondo, jumuşçuların jana kızmatçıların öz kalosu boyunca işten boşotuusuna tıyuu salınsın. Карантин киргизилсин жана милдеттүү болгон башка санитардык эпидемиологиялык иш-чаралар өткөрүлсүн. Коронавирустук инфекциянын жайылышын болтурбоо үчүн мамлекеттик ишканалардын, мекемелердин жана уюмдардын ресурстары колдонулсун. Коронавирустук инфекциянын жайылышын болтурбоо үчүн эмгекке жарамдуу жарандар, эмгекти жана саламаттыкты коргоонун талаптарын милдеттүү түрдө сактоо менен тартылсын. Эгерде өзгөчө абал жарыяланган аймакта түзүлгөн кырдаалды курчутуу үчүн колдонулушу мүмкүн болсо, анда жалпыга маалымдоо каражаттарын контролдоо киргизилсин. Байланышты пайдалануунун өзгөчө эрежелери киргизилсин. Дипломатиялык кызматтардын паспортторун кошпогондо, транспорт каражаттарынын, анын ичинде чет элдик транспорт каражаттарынын кыймылы чектелсин жана аларды карап чыгуу жүргүзүлсүн. Жарандар массалык топтолгон жерлерде документтер текшерилсин. Жеке иш-чараларды, үйлөнүү тойлорун, туулган күндөрдү белгилөөнү жана башка иш-чараларды өткөрүү жөнгө салынсын. Өзгөчө абал жарыяланган аймакта жашаган жарандар үчүн төмөнкүдөй кошумча милдеттер киргизилсин. Өздүк коопсуздукту камсыз кылуу боюнча алдын ала чараларды көрүү, күнүмдүк иште коопсуздук чараларын сактоо, коронавирустук инфекциянын жайылышына алып келиши мүмкүн болгон бузууларга жол бербөө, жеке коргоонуу каражаттарын колдонуу эрежелерин үйрөнүү. Коронавирустук инфекциянын жайылышын алдын алууда мамлекеттик бийлик органдарына жана уюмдарга көмөк көрсөтүү. Коронавирустук инфекциянын жайылышынын коркунучу жөнүндө тиешелүү мамлекеттик органдарга маалымат берүү. Жогорку кеңеш президенттин коронавируска байланыштуу айрым аймактарга өзгөчө абал киргизүү тууралуу жарлыктарын бекитүүнү толук колдоду. Мындай чечим парламенттин 24 марттагы кезексиз жыйынында кабыл алынды. Мындан тышкары депутаттар өлкө аймактарына чыгып жергиликтүү тургундар арасында коронавируска каршы түшүндүрүү жүргүзүү мөөнөтүн 15 апрелге чейин узартып алышты. Буга чейин 27 мартка чейин жыйынга чогулбай аймактарда иштөө чечимин кабыл алышкан. Өлкө көзгөчө абал киргизилип, айрым аймактарга коменданттык саат киргизилди. Мындай чара коронавирус илдетине кабылган жарандардын саны кескин көбөйүп кетишине байланыштуу колдонулууда. Ага ылайык, коменданттык саат киргизилген аймактын тургундары кечке 8:00 эртең мененки саат 7:00 чейин сыртка чыкпай туруулары керек. Бул мыйзамды бузган жарандар кылмыш жоопкерчилигине тартылышы ыктымал. Борбор калаадагы учурдагы абал тууралуу кабарчыбыз Бурулсун Айдарбекова айтып берет. Мына биз бүгүн Сокулуктун Бишкекке карай кире бериш жеринде турабыз. Бул жерде мындай блокпосттор коюлган. Мындай блокпосттор дагы өлкөнүн 14 аймагында коюлган. Бул жерде машиналар ары бери өтүп жатат. Бирок ошол машиналар өтөрдөн мурда алардын ар бири медиктер тепловиздер менен текшерип өткөрүп жатышат. Блокпост орнотулган жерлерде өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү менен милиция кызматкерлери күзөктө турушат. Ошондой эле медицина кызматкерлери ар бир жүргүнчүнү көзөмөлдөн өткөрүшүүдө. Бул жүргүнчүлөргө ыңгайсыздык жаратканы менен коопсуздук үчүн бардык талаптарды аткаруу керектигин жакшы түшүнүшөт. Сизге текшерип атканда ыңгайсыз болгон жоктарбы? Өзүңүздөргө ыңгайсыз жаралган жокпу? Жакшыраак мындай иши. Канча жолу текшерип атасыз? Канча жолу блокпосттон өттүңүз? Биринчи эле. Текшерилген туурабы? Просто башка элдердин дагы коопсуздугун сактап дегендейчи. Мен деген келатып 3 блокпосттон өттүм. Көчөдө тең текшерип келсе, сиз үчүн ыңгайсыз абал жараткан жокпу? Текшерип аткандан кийин. Жок, баары жакшы. Туура, элдин коопсуздугу үчүн булар эң туура иш кылып жатышат. 3 блокпостто. Көчөдө тең текшерди, сизге ыңгайсыз абал жараткан жокпу? Жок, нормальный бар эле. Унаалардын Бишкекке өткөрүлүп жатканы убактылуу көрүнүш. Себеби эртеңден тартып өлкөгө өзгөчө абал киргизилип, бир катар аймактарга коменданттык саат тартиби орнотулду. Өзгөчө абал жарандарыбыздын өмүрүн, ден соолугун сактоо жана алардын коопсуздугун коргоо коомдук тартипти кармоо кызчылыгында Кыргыз Республикасынын аймагында коронавирустук инфекциянын таралып кетишин алдын алуу максатында киргизилүүдө. Өзгөчө абал режиминин талаптарын сактабагандыгы, тастыкталбаган маалыматтарды жана ушактарды тараткандыгы, ошондой эле аскер кызматчыларына жана ички иштер органдарынын кызматкерлерине баш ийбеген деги үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик бар экендигин эскертип кетем.
Бишкек шаарына комендант болуп ички иштер министринин орун басары Алмазбек Орозалиев дайындалды. Анын айтымында коменданттык саат киргизилген аймактарда кечки 8'ден эртеменки саат 7'ге чейин көчөгө чыгууга тыюу салынат. Ал эми каттоого турбагандар олуттуу жумушу жок болсо аймактан депортацияланары эскертилди. Саат 20:00'до 7'ге чейин 07'ге чейин көчөдө жүргөнгө тыюу салынат. Ошол менен байланыштуу биздин ошо шаардын коноктору биз суранабыз. Ошо бүгүнкү 24 марттын 25 марттын 00'ге чейин Бишкек шаарынан чыгып үйүнөргө аймактарга кетиш керек. Мындай чаралар өлкөдө коронавирус илдетинин кескин көбөйүп кеткенине байланыштуу кабыл алынган. Илдет жуктурганы далилденген адамдардын саны 40'тан ашты. Ал эми аны жуктуруп алыш ыктымал деп шектелгендердин саны 100'гө чукулдаган. Эгерде өкмөт мүчөлөрү тарабынан убагында тийиштүү чаралар көрүлгөндө мынчалык кооптабал түзүлмөк эмес дешет депутаттар. Эми болору болуп боёсу канган соң эл менен иштеген кызматкерлерди тийиштүү каражаттар менен камсыз кылып, алардын коопсуздугуна өзгөчө көңүл буруу зарылдыгы айтылууда. Мына 5 күн болду да, медиктер чалып атат, медиктер жазып атышат. Эң негизги айтып аткан сөздөрү бул ошол медиктерди өзгөчө формалары бар, ошо менен камсыздоо, маска менен камсыздоо, санитайзерлер менен камсыздоо. Соц тармакта бир видео көрүп калдым. Бул видеодо биздин милиционерлер ошол эле аэропорт Манаста биздин жарандарыбызды, чет өлкөдөн келген жарандарыбызды тозуп атышат. Маска менен эле да. Өзлөрүн эле кийимин кийип чыгышыптыр, бир эле маска менен. Анан ошол эле убакта биздин жарандарыбызга дагы жардам берип жүрүшөт да. Ошол эле Кытайда, ошол эле Италияда так ушул медиктер менен башка ушул кызматкерлер ушул вирусту көбөйтүп ишкен да. Коменданттык саат 25 марттан 15 апрелге чейин созулат. Зарыл болгон учурда узартылыш ыктымал. Бул маалда Борбор калаанын тургундары өз үйлөрүндө болуп, олуттуу себеп болбосо сыртка чыкпай туруусу кажет. Укук коргоо кызматкерлери күн түн дебей көзөмөлдөп турушат. Мыйзам бузган жарандар кылмыш жоопкерчилигине тартылыш ыктымал. Бурулсун Айдарбекова, Талант Рысов, 7 канал, Бишкек. Өлкөдө өзгөчө кырдаал жагдайга жараша өзгөчө абал болуп өзгөрдү. Бул учурда чектөөлөр чегине жетет, адамдардын жүрүм-турум өзгөчө режимде каралат. Жалал Абад облусуна дагы коменданттык саат киргизилди. Блокпосттор күчөтүлгөн тартипте иштеп, жарандардын кирип чыгуусуна чектөө коюлду. Анда атайын пропуск кагаздары менен гана өткөрүү талабы бар. Деген менен жарандар арасында дагы деле маалыматтар жетишсиз болуп, тартипке моюн сунбагандар четтен чыгууда. Жалал Абад облусундагы өзгөчө кырдаал кандай, кийинки материалда баяндалат. Мен өкмөттү адамын кыйкырам мен. Атамын бурактым десе кыйкырар болчу анан мен. Сага сен укпагандарга кыйкырып атам мен. Мен угууну атам мен. Жен алып уктан жерден. Жен дарга. Жалал Абад шаарына кирүүгө чектөө кирди. Шаардын негизги көчөлөрүнө блокпосттор коюлуп, сырттан келгендерди киргизбей, шаардыктарды сыртка чыгарбай жатат. Тартип 24 марттын таңынан тартып блокпосттордо катаалдашты. Мында чогулган элдин жана автоунаалардын саны көп. Мындай ыкма менен шаардын ички кыймылын азайтуу болууда. Чектөөнүн киргизилишин жергиликтүү бийлик элдин саламаттыгы үчүн экендигин эскертишет. Мындай учурда бир гана коюлган талап үйдөн чыкпай олтуруу. Бир замаштан шаарга киргизбейбиз. Ошол эле чечим болгон. Аны биз жаап жашырган жокпуз эч кимден. Бардыгына айтылды. Түнү 12'ден жабылат деп. Эң негизгиси бул жерде машиналар кирет. Бул азык түлүк болгон, медикамент, ошондой эле ун маселеси. Мындан сырткары шаарыбызда жайгашкан кээбирки жана ири өндүрүш ишканалары бар. Ошол өндүрүш ишканалардын кызматкерлери атайын пропуск менен гана кирет. Ал эми жөндөн жөн эле шаарга келген күнүмдүк турмушун улап мындай келген адамдарды биз шаарга киргизбейбиз. Блокпосттор коюлуп азык түлүк алгандар жана дары дармек алгандарга гана уруксат берилет деп белгиленген. Бирок бул ыкма менен элди чектөөгө мүмкүн болбогондой. Анткени басымдуусу азык түлүккө, дары дармекке шылтоолуп өтүү аракетин көрүп жаткандар болууда. Сарышыкмында жок да бара турган туугандар. Кечээ күнү эрте менен келгенмен сменге. Кире албай атасызбы сиз дагы? Жок, мен компьютерим карап турат. Неге өтө албай атабы? Акча жөнөттү, продукты алышыбыз керек, башка кылышыбыз керек. Ушу ага деле отурдук. Жылбай, маскабыз жок, мына колду тектирип алган, иштерап салат дегенден ушундай кылып алып келди. Кайсы жерде жашайсыз? Мына Камсымда деле жашайм. Эми банкка өтүп келе десем өткөзбөй деп атып алат экенсиң. Ушуну мен
кайра кетишке туура келет. Кандай кылабыз? Акча туурулай деп атап кой. Жок, аны түшүнүп отурабыз. Биз деле түшүнүп отурабыз. Мен мисалы үчүн мен бу акка деле чыккан эмесмин. Башталгыч эм чыккан эмесмин. Эми зарыгы экен, тиричилик керек экен келип отурам. Сузакка барсаңыз болбойбу? Сузакта деле банктар бар. Сузакта деле жок да. Сузакта деле ачык. Ачык сузак. Жер айдат деме деп трактерге пул бергим керек эле. Банкада пулум бар да алып, анан ошо аптекадан дары алышым керек эле, чукурдагы аптекадан. Акча үчүн бергим. Жагында бербесе сузак жакта. Банкка кетип атат белеңиз. Оо. Банктан акча алам, анан аптекага кирем. Кайсы жерде турасыз өзүңүз? Комсомолдо мен өрдө. Бул учурда өзгөчө кырдаал, өзгөчө абалга алмашты. Буга байланыштуу чектөөлөр дагы күчөтүлүп, жарандардын кирип чыгуу кыймылы өзгөчө режимде каралат. Президент Сооронбай Жээнбеков Бишкек, Ош, Жалал Абад шаарларына, Ош облусунун Нукат району жана Карасуу райондоруна, ошондой эле Жалал Абад облусунун Сузак райондоруна 25 марттан тарта өзгөчө абал киргизүү тууралуу жарлыкка кол койду. Өзгөчө абал киргизилип, ага жооптуу коменданттар дайындалды. Жалал Абад облусунун Жалал Абад шаарынын жана Сузак райондорунун коменданттык учурун жоопкерчилиги ИИМдин экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү боюнча кызматынын башчысы Жеңиш Жоробековго жүктөлдү. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, ошондой эле Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабы жана ишке тартылган башка мамлекеттик органдар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жарандардын өмүрүн жана саламаттыгын сактоодо, коопсуздугун камсыз кылууда, ошондой эле Кыргыз Республикасынын башка аймактарына коронавирустук инфекциянын жайылышын болдурбоодо комендантка бардык бар болгон каражаттарды жана күчтөрдү ошондой эле комендантка толук баш ийүү менен ар тараптан көмөк көрсөтүлсүн. Коменданттык саат учурунда кандай шарттар коюлган жана жарандар кандай учурда сыртка чыгууга уруксат берилери мында айтылган. Кыргызстандын өзгөчө абал жарыяланган аймактарында 25 марттан тарта кечки саат 8:00 таңкы саат 7:00 чейин коменданттык саат киргизилет. Бул убакытта жарандардын жөө жана автоунаа менен сыртта жүрүшүнө тыюу салынат. Жалал Абад облусунун аймагына кирген жарандар, конок болуп баргандар аймактан бүгүн түнү менен саат 12:00 калбай чыгып кетүүсү керек. Өзгөчө абал учурунда азык түлүк дүкөндөрү, дарыканалар, банктар жана күнүмдүк камсыздоо чөйрөлөрүнүн объектилери иштей берет. Анда башка бардык мекеме ишканалар ишмердүүлүгүн токтотот. Эсиңизде болсун, аталган коменданттык талаптарды бузгандарды милиция кармап кетүүгө укуктуу. Коменданттык саат мезгилинде кечки саат 8:00 таңкы саат 7:00 чейин сыртта жүрүүгө болбойт. Андан башка убакыттарда сыртта чыккан болсоңуз, жаныңызда өзүңүздү тастыктоочу документ талап кылынат. Андан сырткары унаа менен жүргөн болсоңуз, тинтүүгө алыныш ыктымал. Эреже бузгандарга 300 сомдон 500 сомго чейин айып салынып, 15 күнгө чейин камакка алынат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Шерзат Эгенбердиев, 7-нчи канал, Ош. Эмнеге айыл чарба министрлиги үн катпайт? Коронавируска байланыштуу өлкөдө абал өзгөрдү. Дыйкандар эми кайсы азыктарды өстүрүүгө басым жасашы керектиги айтылган жок. Өкмөттүн дагы бир чабалдыгы туристтик компаниялардын ишине убагында чектөө киргизбегендигиндеби? Толугураак кийинки сюжетте. Кечээ 7-нчи канал Ош областынын аймагындагы блокпосттордун абалы менен тааныштырган. Анда эпидемиолог кызматкерлердин коргонуу кийимдери, жабдыктар менен толук камсыз болбогондугу, айрым тургундар кыймылды токтотпой жаткандыгы маалым болгон. Өзү негизи чындап айтканда талапка жол бербейт. Эмнелерди кийиш керек? Ушул резиновый кийиш керек. Резиновыйларды. Резиновый кийиш керек өзү негизи. Температура текшерген аппаратыңыз гана? Аппарат пока бере элек бизге. А эмне кылып текшерип атасыз? Кантип текшерип атасыз? Пробка чыга албайт. Я. Бала сасенесе карап да, балмен атып да. Сыртынан да карап жөнөтүп атасызбы? Ооба. Киргиз болот эмне келип калды мага? Жау киргизге кайсы бар? Мындай абал бир эле Ош областында эмес, башка өзгөчө кырдаалда турган аймактарда дагы кайталанган болушу мүмкүн. Анткени серепчи дүйнөнү дүрбөткөн коронавирус Кыргызстанга канчалык эскертип келсе да, даярдыктын алсыздыгы билинди деген пикирде. Коргонуу чараларында эмес, азык-түлүк уун дүрбөлөңө чыгып кетишинин алдын ала анализдеп даяр туруу жагы эстен чыккан. Азырга чейин айыл чарба министри абалга карай билдирүү жасай элек. Эми кайсыл азыктарга тартыштык жаралышы мүмкүндүгүнө анализ жасап, дыйкандарга жаңы кеңештерди берген жок.
özgöçe кырдаалдарга биздин 50-100 дагы, 1000-200 дагы даярбыз болчу. Даярдыктар жүргүзүшү керек эле да, тездик менен эртеге кечпей бизге Кыргызстанга дагы ушундай кырдаал болуп калышы мүмкүн деп алдын алуу боюнча бир төш иштер аткарыш керек. Тилекке каршы андай иштер аткарылган жок. Өздүн ундарды өндүрүштү керек эле. Айыл чарба министри чыгып айтып сүйлөгөн жок. Бул дагы биздин ата мекендик өндүрүшкө болгон кайдыгерлик, азык түлүк коопсуздугу жөнүндө мыйзамдардын, өкмөттүн токтомдорунун иштебегенин бул далилденди. Азыр дүйнөдө коронавирус жетпеген 10 чакты өлкө калган. Алардын арасында коңшу өлкөлөр да бар. Алар эң биринчи чектөөлөрдө туристтик компаниялардын ишин жабуу менен баштагандыгын жөө келтирет. Кыргызстанга илдеттин кирип келишинин бир себеби туристтик компаниялардын ишине чектөө коюлбагандыгында болду, дейт Төлөгөн Келдибаев. Массалык түрдө Кытай мамлекетинен жугуштуу инфекция чыккандан кийин эле туристтик компанияларды, мисалы умраажы деле бул туристтик компаниялар жүргүзөт. Муну эч кандай мамлекет же дин башкармалык же муфтият жүргүзбөйт. Ушуларды дагылар чектеп койду да. Биздин бийлик өкүлдөрү ушу кайдыгер болуп койду да. Ушундай кырдаал болуп аткандан кийин ал жерде бүткүл дүйнөдөн адамдар келет. Ушуну токтоткондо азыркындай кырдаал болбойт болчу. Ош шаарында жана Ноокат Карасу райондорунда өзгөчө абал жарыяланды. Эми күч түзүмдөрү дарыгерлер күчөтүлгөн тартипте иштешет. Кечки саат 20:00 тарта жөө адамдардын да унаалардын да жүрүүсүнө тыюу салынат. Дарыкана, азык түлүк дүкөндөрүнүн башка баары жабык болот. Аталган аймактардын коменданты болуп областтык ички иштер башкармалыгынын башчысы Малик Нурдинов дайындалды. Ноокат Карасу райондорунун аймагында жана Ош шаарында 2020 жылдын 25 мартынан саат 8:00 баштап 2020 жылдын 15 апрелине чейин саат 8:00 чейин өзгөчө абал киргизилди. Жарылыкка ылайык өзгөчө абал киргизилген мезгилде Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Ош облусунун Ички иштер башкармалыгынын начальниги Нурдинов Малик Абсаматович Кыргыз Республикасынын Ош облусунун Ноокат Карасуу райондорунун жана Ош шаарынын коменданты болуп дайындалды. Эскерте кетсек, Ош, Карасуу, Ноокат райондорунда конокко барган жарандар бүгүн түнкү саат 12:00 чейин чыгып кетиши керек. Кызматтагы жумушчулар өздүк документтери жанында болуусу шарт. Кечки 8:00 чейин ар бир шаардык үйүндө отурушу милдеттендирилет. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. COVID-19 вирусуна каршы Баткенде иш-чаралар күчөтүлгөн тартипте алып барылууда. Жер жерлерде дезинфекция иштери жүргүзүлүп, район, шаарлар, айылдар ортосунда блокпосттор коюлууда. Учурда Кыргызстандын 3 шаарына киргизилген өзгөчө абалга байланыштуу Баткен шаары да көзөмөлдү күчөтүп, ооруну жайылып кетүүсүн алдын алууда. Бул жерден автоунаалар артка кайтарылып жатат, анткени Баткен облусундагы бардык район шаарлар ортолугуна блокпосттор коюлду жана биринчи айылдан экинчи айылга эч кандай каттам өткөрүлбөйт. Баткен облусу боюнча блокпостторду коюуга тапшырмалар берилди. Бир айыл менен экинчи айылдын ортосундагы контакт болбош керек. Ошону биз азыр чектөөнү киргиздик, чектелип Баткен облусунан баштап башка мамлекеттер же болбосо биздин Баткен шаарлар өзүбүз ичарабызда айылдар бири бирибизге ушу контактка барбайлы деген ошону менен чектөө киргизип азыр постторду коюп атабыз. Учурда толугу менен Баткен облусунун аймагында блокпосттор коюлуп, калк карантинге алынды. Мындай аракеттер менен оорунун жайылып кетпөөсүн алдын алууга шарт түзүлөт. Учурда облус аймагында өзгөчө кырдаал киргизилген, деген менен жергиликтүү тургундарга маалымат жетпегендей, анткени тамактануучу жайларда адамдардын арты суюлган жок. Мен алыстан келиштейм да, ошон үчүн мажбур тамактанам. Зарыл келди элек да, качкасы азыз алып кичине алып кетейик продукта. Ал кандап коюпбуз, декас калды. Базардын ичинде столовойду иштей берсин деген экен. Мага эскертүүдү бүгүн берип отураттар. Жок, мен жабам эмне, бүгүн мына эртеден жабам. Кереги жок мага. Эл үчүн кызмат кылам деп анан эрте жооп берип отурайынбы. Азыр мына тамактарым даяр болуп калган эле. Саат 2:00 чейин жок. Буга чейин өкмөт тарабынан 50 адамдан ашпаган тамактануучу жайларга иштөөгө уруксат берилсе, эми бардык ашканалар жабылат. Көпчүлүктү камтыган айрым мекеме ишканаларда ишмердүүлүгүн убактылуу токтотушат. Бүгүн азыр 15 группа болуп шаардан шаардын гоудусу менен биргеликте рейдке чыгышты. Бүгүн кечке чейин бардык кафелер
şu jabıla turgan işkanalar bardık jabılat. Siz özünüzdün jana jakındarınız den soluğuna kaydeger karabasanız anda sanitardık normalarga joop berbeген tamaktanuuçu jaylardan olak bolunuz. Азыркы учурга чейин Баткенде жергиликтүү бийлик тарабынан күн сайын коомдук жайлар, азык-түлүк сатылуучу дүкөндөр жана атайын каттамдар дезинфекцияланган болсо, эми атайын техникалардын жардамы менен шаар райондордун көчөлөрү да толугу менен дезинфекцияланат. Ажамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Тилек Насырдинов, 7-канал, Баткен. Кыргызстанда өзгөчө абал жарыяланган аймактарга куралдуу күчтөрдүн аскер кызматкерлери киргизилет. Бул тууралуу куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын башчысы Райымберди Дүйшөнбиев 24 мартта билдирди. Анын айтымында аскер кызматкерлеринин саны жана тийиштүү каражаттары жетиштүү. Өзгөчө абалда сөзсүз тиешелүү чечимдердин негизинде куралдуу күчтөрдүн бөлүкчөлөрү киргизилет. Саны боюнча ошол жердеги коюлган тапшырманы режимди сактоого жетиштүү. Марттын кылабын коомчулук элдин аң сезими ойгонгон күн катары баалап келишүүдө. Жок азынын кылабы деген атка конгон бул тарыхый окуяга быйыл 15 жыл толуп турат. Башынан бир нече олуттуу окуяларды өткөргөн карапайым элди 24 март окуясы өз максатына жеттиби деген суроо түйшөлтүп келет. 2005 жыл 24 март Кыргызстанда болуп өткөн окуялардын тарыхый жана саясий орду кандай? Революциябы же төңкөрүшпү? Айрымдар 24 мартты карапайым эл мүдөсүнө жетпей калган күн катары сыпаттап келишет. Аскар Акаевдин билигине каршы элдик толкундолор негизи 2005 жылы алгач 4 мартта Жалал Абадта башталган. Окуянын жүрүшүнө түздөн түз катышкан коомдук ишмер Турсунбек Акун инкылаптын максаттары уурдалып кетти деген пикирде. Азыркы буга чейинки бийликтердин баары түшүндү да. Мына буга чейин канча бийлик болду? Эгерде элдин талабын аткарбаса, адам укугун тебелесе, адамдардын намысын басынса, диктатордук, авторитардык режимди орнотсо, ошол бийлик бир күн эл чыгат экен да, бийлик кулатып коёт экен дегенди даана түшүндү да. 24 март буга чейин жылнаамада кызыл күн катары майрамдалып келген. Бирок бүгүнкү күндө эскерүү күн катары гана белгиленүүдө. 7 апрель, 24 март жана аксы окуялары кыргыз элинин тарыхында майрам катары калышы керек дейт коомдук ишмерлер. Улуу революция болгон күндөр булар Кыргызстандын ошол улуттун тарыхында бул кубаныч болгон күн. Ошо көптөн берки көп жылдаган тилек ишке ашкан күн катары эсептелиш керек. Бул мындай кубаныч күн болуш керек да, майрам күн болуш керек. 24 март кандай дегенде дагы баягы идея ишке ашпай калды деп атпайбызбы? Кандай деген күндө дагы бул өтө чоң бурулуш. Себеби биздин элибиз мамлекеттин ээси экенин ошондо билишти. Бул эми баягы Бакиевдер кайра эле келип бийликти колго алып алды. Ошол убакта революциядан башта турган биз саясатчылардын баягы опытыбыз жоктугунан бир пикирге келе албаганыбыздын себептери болду. Президент Сооронбай Жээнбеков 2005 жылдын 24 марты Кыргызстандагы демократиялык өнүгүүлөргө ийиз салган орчундуу окуя катары тарыхта каларын белгилеп, март элдик революциясынын 15 жылдыгына байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Урматтуу мекендештерим, бүгүн Жок азын революциясына 2005 жылдын 24 мартындагы элдик революцияга 15 жыл болду. Байыркы кыргыз элинин зордук зомбулук жана адилетсиздик менен эч убакта келишпеген, эркиндикти туу туткан каарман калк экени дүйнөгө билинди. 24 март Кыргызстандагы демократиялык өнүгүүлөргө ийиз салган орчундуу окуя катары тарыхта калат. Урматтуу мекендештер, кайсыл жерде тынчтык, биримдик, мыйзамдуулук болсо, ошол жерге инвесторлор агылып келет. Коомдук саясий туруктуулук орноп, өнүгүү болот. Муну биз унутпашыбыз керек. Бийлик да, коом да бул окуялардан сабак алууга милдеттүү. Сүйүктүү Кыргызстаныбыздын асманы ар дайым ачык болсун. Жаратканыбыз Кыргызстанды колдосун. Элибизге ынтымак, жерибизге ырыс береке берсин. 24 март окуясынан сабак албаган ошол убактагы бийлик Акаевдин режиминен дагы ашып түшкөн авторитардык башкаруу түзүп, коррупциянын учугу терең тамырлап, өлкөдө бандиттик режим өкүм сүрүп калганы үчүн жыйынтыгы 2010 жылдын 7 апрели болду дешет. Бирок акырын-акырын жылыштары бар. Бийлик алмашып тура тургандыгы анык болуп калды. Эч ким экинчи сурокко бийлик аракет кылбайт. Экинчиден баягы эми азыркы учурда бийлик ушул максаттарга эволюциялык жол менен жетиш керек деп атабыз баарыбызчы.
Эволюциянын жолу менен жетиш үчүн анда бийлик реформалар жасаш керек. Мына бүгүнкү күндө бир топ аракеттер болуп атат, бирок айылдын талабы аябай катуу да. 2002 жылдын Аксу окуясынан кийин бийликке болгон элдин нааразычылыгы күчөп, Акаев бийликти күч менен кармап калуудан башка айласы болгон эмес. Эл менен бийликтин тирешүүсү 3 жылга жакын созулуп, жыйынтыгы 2005 жылдын парламенттик шайлоосуна жетип гана жыйынтык чыккан. Бийлик алмашкандан кийин 2006 жылдан баштап кайра процесстер башталды бийликке каршы. Бул деген баягы революциянын идеалы негизи. Туура шайлоо, сот адилеттүүлүгү, адам укугун корголушу деген принципиалдуу маселелер бар да, коррупция менен күрөш. Ушулардын бирөө дагы баягы аракетте болгон жок да, башталган да жок да Бакиевдин тушунда. Ошондуктан тез эле бир жыл бир жарым жылга жетпей кайра каршылыктар башталды. Жыйырма төртүнчү март, жетинчи апрель бул окуялардын баасын эл берет. Албетте, азыр кыргыз коомчулугу тарыхый татаал сыноолордун учурунда турат. Бирок өлкөнү өнүктүрүп, элдин жашоо шартын жакшыртып, бийликтин элге болгон ишеничин кайтарууга дагы да болсо мүмкүнчүлүк бар. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. 11 адамды сүзүп кеткен жараан 16 жылга камалды. Москва шаардык соту кыргызстандык Бекжан Сарбышевти 16 жыл эркинен ажыратты. Бул тууралуу Россиянын басылмалары жазып чыгышты. Маалыматка таянсак, Бекжан Сарбышев мыйзамдын негизинде күнөөлүү деп табылып 16 жыл түрмөдө жазасын өтөйт. Ал Москванын Марино метросунда таанышынын унаасы менен жөө адамдарды сүзүп кеткен. Кырсыкта жалпы 11 адам жапа чегип, алардын ичинен бирөө көз жумган. Жабыркагандардын көпчүлүгү кыргыздар. Кырсык болгон 2018 жылдын 9 сентябрында Бекжан Сарбышев карындашынын туулган күнүн белгилеп кафеде чыгып баратып, башка мекендештер менен айтыша кеткен. Баткенден Сүлүктү шаарындагы Узунсай көмүр шахтасында кайрадан өрт чыкты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, окуя 24 мартта болду. Жерине 7 куткаруучу тартылды. Алар өрттү өчүрүп, газ чыккан жерге тосмо орнотуп беришти. Узунсайда быйыл 5 мартта да өрт кырсыгы катталган. Мамлекеттик экотехинспекциянын маалыматына караганда, 2018 жылы Кыргызстанда Тоокен тармагындагы ишканаларда 20 кырсык катталып, 7 жумушчу каза тапкан, 13 оор жараат алган. 2019 жылдын октябрына чейин 6 кырсык катталып, 3 жумушчу каза тапкан жана 3 оор жараат алган. Ошол эле жылдын 10 декабрында Сүлүктүү шаарындагы шахтада газга уланып 4 киши каза болгон. Кыргызстанда аскерге чакыруу токтотулду. Бул туурасында коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитеттин маалымат кызматынын жетекчиси Римма Даниярова билдирди. Эске сала кетсек, мартта башталган чакыруу 31 майга чейин уланмак. Аскер кызматына 3000 кишини тартуу пландалган. Коронавирусту жайылтпоо эрежелерин сактоо үчүн жана өзгөчө кырдаал жарыялангандыгына байланыштуу аскерге чакыруу токтотулду. Абал турукташканга чейин куралдуу күчтөргө кабыл алуу болбойт, деди Даниярова. Ал аскер бөлүктөрдө дезинфекциялоо иштери жүргүзүлүп, баарына маскалар таратылып жана баардык жерлерге дезинфекторлор коюлганын кошумчалады. Бюджеттик мекемедегилер аралыктан иштейт. Коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстанда бюджеттен каржылануучу мекемеде эмгектенгендер аралыктан иштөөгө өтмөй болду. Бул тууралуу бүгүн вице-премьер-министр Эркин Асрандиев билдирди. Бардык мамлекеттик органдардын, министрликтердин жана мекемелердин жетекчилери өлкө аймагында өзгөчө абал режимин киргизүү мезгилине коронавирус инфекциясынын андан ары жайылышына жол бербөө максатында кызматкерлердин санитардык чараларды так сактоо менен аралыктан иштөөгө кое берилди. Билим берүү жана илим министрлиги каникул узара турган болсо, 8 апрелден тарта орто мектептин окуучуларын дистанттык негизде окутууга даярданып жатат. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы маалымдады. Окуучулар видео сабактар аркылуу онлайн билим алышат. Сабактар атайын түзүлгөн жадыбалдын негизинде Баластан, Билим жана Илим телеканалдар аркылуу берилет. Ушул эле видео сабактар YouTube'ка жүктөлөт. Учурда Бишкек жана Ош шаарларынан тандалып алынган мугалимдер видео сабактарды даярдоого катышууда. Ал эми жакынкы күндөрү 1-11 класска чейин министрликтин санариптик окутуу боюнча билим берүү порталы ишке кирет. Бул порталга окуу материалдары, атайын тесттер жүктөлөт, жыйынтыктоочу экзамендерди мектепке келбестен тапшыруу мүмкүнчүлүгү каралууда. Окуучулар билим алууда Google Classroom, Telegram, WhatsApp мессенджерлеринде колдонушат. Ал эми жогорку окуу жайлары 16 марттан тарта онлайн технологиялардын жардамы менен аралыктан билим берүүгө режимине өтүштү.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, өлкөбүздүн аймагына кирип келген коронавирусту алдын алуу жана андан коргонуу ар бирибиздин колубузда. Андыктан өзгөчө кырдаалдын шарттарын так аткарып, олуттуу себеби жок үйдөн чыкпай туруңуздарды суранабыз. Балдарды да сыртка чыгарбай үйдө кармаңыздар. Ар бирибизди колду самандап жууп, башка адамдар менен контактка барууну чектесеңиздер, бул орну жеңип кетүүгө салым кошкон болосуздар. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, тазалыкты тартипте катуу сактайлы. Түз эфирде мен Шергази Турдукулов болдум. Алдыда сиздерди аба ырайы күтөт. Көрүшкөнчө.